Мына камчы жок, камчы. Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер. Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Токтомат Зулпуев айылдык аймагында турабыз. Ата Мерек айылында, Үч бай кафесинин жанында ушул Кудурет таксырдын чоң бээси менен бир ат чыгат экен. Сиздерге маалыматын жеткиргени келдик. Буюрса, таксыр маалыматты берет. Экрандан алыстабаңыздар. Биринчи номерде ушул чоң бээ чыгат экен. Кудурет, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кең рахмат. Келдик, ден соолуктар жакшыбы? Түзүк ака, иштериңиз жакшыбы? Иштер жакшыбы? Өзүңүз, бала чака тынчпы? Тынч, иштер болуп атабы? Акырын, кудайга шүкүр, өзүңүз? Бул күчтүү бээ чыгат окшойт бул чыгарылышта. Ооба, эми азыр бээлердин сезону башталып калды эле, эми таза таза бээлерди карап, эми алып, кичине пайдасына чыкса сатып, ошол дагы бээ сурагандар бар да. Бээ сурагандар көбөйдүбү? Ооба, бээ алып чыкпайсыңбы, таксыр, бээ һич алып чыкпайсың дегенден, күчтүүрөөгүнөн баштайын деп, күчтүүрөөгүнөн баштадым ака. Күчтүү бээ келген окшойт. Ат экен, жаныбар, мындай караганга. Ооба, конзаводдун бээси, ака. Конзаводдун бээсиби? Конзаводдун бээси. Каяктын конзаводу болду эми бул? Ростовдон келген. Ростовдон. Токтотчу, мындай карасаң, ат экен, жаныбар. Бою да бийик экен, э? Бою 1,65 плюс, ака. Атты бээ тууйт дегендей. Ооба. Бул Каналдар көрүп атасыз, ака. Канча жаштагы бээ эми? Бээнин маалыматын берчи кичине. Жашы, ака, кудай кааласа, төртү тууган экен. Төрттү тууган бээби? Мен муну жакында алдым. Жаңы келдиби? Жаңы келди, ака. Анан бооз же кысыр деп айта албайм, ака, белгисиз. Кысыр бооздугу белгисизби? Аягы белгисиз, аягын ичиме койгон бээ. Бээ кармагандар билет өзү, э? Мына чаткаяктарда кең жылкы экен, э? Бою канча? Бою жаман бийик го. Бою, ака, 1,65 плюс, ака. Төрт казыгы тазабы? Жебичи кандай экен? Таптаза, ака, жебичи, ден соолугу полный жайында, ака. Ишик эмелери жок буту колунда. Колу полный таптаза, ака. Ростовдон келдиби бул эми, кандай болду? Ростов конзавод деп калдың. Ооба, Ростовдон бирөөлөр алып келген экен. Муну баласыны сатып бериптир, баласы 1,5 жашар экен. Полторашка баласыбы? Баласыны 8750 долларга сатыптыр жакында. Анан мен энесине кызыктым да, ака, мага бериң дедим эле, Ростовдон дагы алып аласыз деп, экөөбүз жакын элек. Ады бээ сурагандар бар эле, бээ алып чыгайынчы деп, бээ менен баштадым. Бастырчы, мындай чаткаяктарын көрөлү бээнин. Чоң бээ издегендер мына таксыр менен байланышып, баасыны бышырыңыздар, туугандар. Эми болгону бээ экен бул, ден соолугу эмелерине жооп берсең, Энчи жеп бап ичкен ака. Энчи баппы? Ооба, анан бунучу, бул бээге койгонго жараша мындай таза, күчтүү, мындай 70-80 миң долларлык күчтүү айгырлар болсо, койсо жакшы кулун берет. Ананчы, баягы аларман болсочу, кимге насип кылсам, мурунку баласыны кандай кулун берет, полный видеолор бар менде. Видеолор барбы? Бар, түшүрүп берем, ака. Эми Адамдарга. бээнин баасы канча? Баасына токтолойлучу. Мен, ака, жакын кылып айтам, ака. 3200 доллар. 3200 доллар. Ооба. Кеми Эми сүйлөшүүлөр болот. Ооба, сүйлөшүүлөр болот, ака. Кеми бар. Эми экинчи номерде эмне чыгат дедиң? Экинчи номерде, ака, бир ат бар, улактын аты. Улактын аты. Ооба. Быйыл өз улакка чабабыз деп, Чуйский облусттан келди эле бизгечи. Чүйдөн, Бишкектенби? Бишкектен келди, аны чабып жүрдүк быйылчы. Анан шартка байланыштуу дагы сатабыз аны деп. Сатууга коюлат. Бизден алыстабаңыздар, эми улактын аты чыгат экен, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар. Экинчи номердеги ат чыкты. Чым кара кашка ат экен, туугандар. Мына өзүңүздөр да байкап турасыздар. Эми таксыр маалыматты берет. Мына кабак кашыны көрүңүздөр аттын. Ар бириңиздерге ушундай аттар миниш насип кылсын. Мындай учкаяк тез нерсе экен. Өтө тез ат көрүнөт. Эми таксырдан маалыматты алабыз, туугандар. Сиздерге жеткирип, кенен маалыматын берип өтөбүз, туугандар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Таксыр, токтотчу эми муну, жаныбарды. Бул эми канча жаштагы ат болду? Ака, Жүзүп жазга кашка экен, э, жаныбар. Ооба, жазга 5 жашар болот. Келлелери как келле экен, э, жаныбар. Бул Таза чүйүскү ат, ака. Чүйдүн жылкысы дедиңби, Бишкек? Ооба, таза чүйдүн жылкысы. Жазга точно канча? 5 жашар болот жазга. Жазга 5, азыр жаңы сыйбы? Ооба. Бул сокол сурагандагы. Ооба, кечээ жакында кичине соколонуп калыптыр, ака, дагы эми кайтып калды. Кайтып Теш калды. чыкты, ака. Теш Соколонуп. чыкты, жардыбы? Жылкы кармагандар өтүшүнсө керек. Тумшуктары да кочкор тумшук экен, э, жаныбар. Ооба. Анан ака, улагычы, эми азыр улактар эми уже аяктап калды. Улагы, иши бар жогу бар де. Универсал атты. Универсал. Ишке, улакка, үйрүчү. Үйрү дагы бар деп алдым, бирок көзүм менен көрбөдүм. Бирок улагын алганыбызда фида болду, улагын чаап жүрөбүз ака. Любой жыйынга келет. Любой жыйынга. Токко эм Текшерилдиби? келет, такеге эм келет. Нарака төрт казыгы тазабы? Төрт казык токтоду. Ишик эмелери жок, ушундай туруп турсаң, мына чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Ооба. Үстүлөрү кандай аттын? Үстү толук, ака. Эми буга эмне? Бул арыктап калды, ака, сууту келди да уже. Сууту келди. Эми чабылса, сууту келе. Ооба. Күндүгө чабып атабыз, ака. Күнүгө чабылып атабы? Улактан калбайсың. Буга эми эмне деп кличка коюп койдуң, таксыр? Кличканы кандай койдуң буга? Муну Кличка коюлду, коюлбадыбы? Муну кое албадым, ака. Эми алган адам ниет кылып алат, эми коет эми. Эми ар бирине өзүм кое берсем. Бою канча чыгат, бою? Бою, ака, мына бою 1,60. 1,60 өлчөп ала берет. Ооба, өлчөп ала берет, 1,60. Эми кышышы мына сууту келип, чабып, кирип жүрөт деп калдың. Кандай кирип чыгып атат жыйынга мындай ат тургандары, качкандары? Жалан жанына урат, ака. Мындай топко келет дагы, эч бала кылбайт, мындай кылганда өзү уруп кирип кетет, ака, киришчи. Камчынын кереги жок. Камчынын вообще кереги жок. Силпсең кетеби? Ооба. Мына жылоолорун дагы көрүңүздөр. Бааны канча коет, чогуу жолобуз, туугандар. Таксыр маалыматты берди. Ая. Жеп ичиш кандай экен эми? Жеп ичиши өтө сонун, ака. Жеп ичиши жайында, бар жогу жайында, ден соолук. Жем кайтарып, такага туруштарычы? Ооба, жубоштугу совсем жубош. Жобошпу? Адам ылгап эме кылбайбы? Балам тагына ойноп жүрөт, балам кашыйт, тазалайт. Эми биринчи класс болуп калдык, экинчи баламчы. Ошол бала эле карап коебу, балаң эле? Класс балам өзү карап коет. Ылдыйдан бир кое берип койбойсуңбу, күлүктүгүн дагы көрөлүчү мына кеткенине. Ооба. Мына бизден алыстабаңыздар, туугандар, таксыр маалыматты берет. Мына кайтарып бир коюп берсе, анан баасына токтолобуз, туугандар. Экинчи номердеги аттын баасыны таксыр кандай коет экен, чогуу угабыз, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар. Мынакей тадырактатып кое берди камчысыз эле. Мынакей көрүп турасыздар өзүңүздөр кеткенини, күлүктүгүнү. Мына обез бар, ака, немеде токточу. Тормуздар да жайында экен, э? Обез дагы жайында. Обез иштейт. Болду, болду, болду. Мынакей токтотпой чапчып ат өңдөнөт. Күлүктү күлүк деш керек, күлүк ат экен, туугандар, чындыгында. Таксыр. Так. Эми аттын баасы канча бул аттын? Муну ат баасын жөндөрө коем, ака. Кудайга шүгүр, алып 2 ай, 3 айдан бери чабып, кудайга шүгүр, о соорундарын ичи кодорго таштап келдим да, така така коюп ойлорчу. Сорундары көппү? Сорундар совсем көп, ака. Мына биздин территорияда баары билет мунун кандай экендигин. Комментарийде жазат. Мунун баасы, ака, 3300 доллар жакын. 3300 доллар. 3300 доллар. Эми номерлер канча менен, таксыр? 71 менен. +996 771 менен. 77. 77. 30 30. 30 30. Буроолору кандай экен анан, буроолору? Ака, жайында. Атты көрүңүздөр, туугандар. Эки жака бирдей экен, а, повороттору. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар.